Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар, ассалому алейкум, кыргыз элим! Кыргыз элим деп чыкканда эле адамдардын жүрөгү түшө баштады. Жок, коркпоңуздар, баардыгы жакшы, жакшылык болуп атат. Мына азыр ушу Бейшеналиева, Рыскуловада гум жардам топтоп атабыз. Абал жакшы деп атышат баардыгы. Мына элдер өздөрүнүн үйлөрүнө акырын кайта башташыптыр, бар жок жакшы, бирок эмне, баягы жегени ушул продукта жок экен. 100дөй үй күйүп кетиптир дейт. Мына 95 үй күйүп кетиптир деп атат, баягы расмий СМИлердин билдириши боюнча. Мына жарымына жетейин деп калды, туугандар. Мына эртең мененден бери жыйнап аткан груз мына жарымына жетейин деп калды. Мына ушундай узун машиненин мына жарымына жетейин деп калды. Туугандар, карап турбаңыздар, колуңуздардан келишинче алып келип бериңиздер. Мына бүгүн жыйнайбыз, болсо эртеге жыйнайбыз, анан уже кереги деле жок болуп калат да уже жыйнаштын. Мына келиңиздер. Анан мына микрорайондордо, баягында базарларда, баягында площадьта, ар жерде туруп алып балдар жыйнап атышат, азаматтар. Мына ошолорду дагы бул жака жөнөтүңүздөр, келсин. Мына саат 5 болду, бул жака алып келе бериңиздер. Мына 6 болоюн деп калды. Жыйнаганыңарды бул жака алып келиңиздер. Мына ушул машинени биргеликте толтуруп жөнөтүп берели. Мына мечиттен азыр Абдышүкүр Нарматовдун мечитинде ушул бир портер жыйнашкан экен азыр. Алла ыраазы болсун ажыма, ушул аалымыбыз ошону жыйнап даяр кылып койгон экен. Ошону азыр мына портерди жөнөтөбүз, портер барып алып келет азыр. Мына каерде эме болсо, жыйналган гум жардам болсо, айтыңыздар. Мына биздин балдар барып өздөрү алып келет. Мына телефонго чалгыла: 0550 20 00 07. Мына ушул ак портер барып алып келет. Каерде болсо айтыңыздар, биздин балдар барып ошону алып келишет. Анан ушул эфирди бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Канчалык силер ушул эфирди көргөн сайын бөлүшүп турсаңыздар, ошончолук гум жардам тез келет, көп келет. Мына, туугандар, жок дегенде бөлүшүп койгону жараңыздар, туугандар. Башкасын колдон келбесе, хотя бы ондо бөлүшүп коюш керек. Мына кайдыгер карабаңыздар. Мына бөлүшүп койсоңуздар дагы, сиз жардам бере албайсызбы, башка бирөө көргөн болсо, мына ошол жардам бере алат. Ошол айт, может, издеп жүргөндөр, каерге берем деп жүргөндөр бардыр. Мына Ош базардын жанында, Чүй менен кирсеңиздер болот, мына Рыскулова менен кирсеңиздер болот. Мына Ош базар, ошол Ош базардын жанында турабыз, алып келе бериңиздер. Мына түз эфирде дайыма чыгып атабыз, гум помощь жыйнап атабыз. Келиңиздер, туугандар. Мына баягы машинеси толбой калган жигиттер, алып келгиле, ушул жерге алып келгиле. Видео фиксация кылып, фото фиксация кылып, бар жогуңарды кабыл алып, силердин топтогон гум жардамдын баардыгын ошол адресине жеткизебиз, туугандар. Ушул жерге алып келе бериңиздер. Мына канчалаган элдердин баардыгы алып келип берип, мына Эй! Жөн. Мына, туугандар, ун, макарон, жууркандар, ушул суусундуктарды алып келип атышат, кесмелер, май, чай, кум шекер, күрүч, гречка, баардык медикаменттер, мунун баардыгын алып келе бериңиздер, туугандар. Группаларга бөлүшүп коюңуздар. Мына Рыскулова, Бейшеналиева көчөсүндө, Ош базар мечитинин тушунда турабыз. Ушул жерге келе бериңиздер. Ким гуманитардык жардам көрсөтөм десе, ушул жерге алып келиңиздер, туугандар. Мына.